Эртең менен канчадан канчага чейин баштаган дедиң? 9дан 12ге чейин. 9дан 12ге чейин, э? А кечинде дагы, сабактан кийин? 6дан 11ге чейин. Сотко чукулайсыңбы, чукулабайсыңбы? Воскресенье күнү. Бир гана базар күнү. Ой. Мына ушундан өрнөк алгыла. Ой. Сотко чукулап, эчтекеге жетишпей отурсаңар. Мына, кудай буюрса, келечекте, мен ойлойм, менин оюмча да, кыргыздын чыган бир дүйнөгө белгилүү актерлорунан болот го деп Брюс Лидей эле. Бирок өмүрү узун болсун, э. Ошол Голливудда биздин Мадина деген дагы кызыбыз бар, мына депутатыбыз Динара Ашимованын кызы. Экөөнү байланыштырып койсок, бири биринин жакшылыгына себеп болуп, жолдош көтөрүлүп кете берсин, э. Мадина, жөнөтүп коюпсуз. Кудай буюрса, мына видео, сиз болсо фотого тартып коюңуздар. Тиякта атасы турат, биздин секретариаттын балдары. Кудай кааласа, биз батабызды бердик. Анан эми бактылуу бол, э. Кудай зоболоңуз бар болсун, зоболоңуз бар болсун. Чоң рахмат. Кудайым экинчи даражасын бийик кылсын, ушул жолдон тайбай кетсин, баштаган иштин аягына чыксын. Кудайым бул дүйнө акырет бактылуу кылсын. Кыргыздын туусун бийик көтөргөн, даражасы бийик, акылман, даанышман, өнөрпоз, бүт дүйнөдө Кыргызстандын атын жакшы жагынан тааныта турган эр азаматтар болуп чоңое бер. Атаңа дагы береке, апаңа дагы береке. Буга чейин атаң, апаңа жакшы сөз алып келсең, эми кыргыз элине жакшы сөз алып келген эр азаматтардан боло бер, э. Көз тийбесин, сөз тийбесин. Макул, азамат.